Кыргыз Республикасынын шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча Борбордук комиссиясы 2021 жылы 22 октябрда өткөн жыйналышында бир мандаттуу шайлоо округдары боюнча Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарын шайлоодо талапкерлиги көрсөтүлгөн 124 талапкер боюнча маселени карады. Мында башка бир мандаттуу шайлоо округдары боюнча Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттыгына төмөнкү 13 талапкерди каттоодон баш тартты. Касымов Нурлан Оразалиевич талапкердин пассивдүү шайлоо укугу болбогондугуна байланыштуу каттоодон баш тартылды. Билим берүү жана илим министрлигинин маалыматына ылайык, Нурлан Касымов каттоо үчүн документтер менен бирге тапшырылган диплом берилген эмес. Жээнбаев Өскөнбай Сатыбаевич конституциялык мыйзамда каралган көрсөтүү тартиби сакталбагандыгына байланыштуу каттоодон баш тартылды. Шайлоо күрөсү конституциялык мыйзамдын талаптарын бузуу менен төгүлгөн. Төмөнкү 11 кандидат: Мурзахматов Байжигит Мамайыносович, Тайлаков Арстанбек Кылычбекович, Токтогулов Эрбол Бекинович, Чокморов Болотбек Сексенбешевич, Турков Мунарбек Максатбекович, Олжобаев Батырбек Бактыбекович, Самиденов Кумарбек Манатбаевич, Ажибеков Бактыгүл Ажибекович, Жолдошев Беке Кадырбердиевич, Клепачева Елена Сергеевна, Тургунбаев Улукбек Абдевалиевич. Жогорудагы талапкер конституциялык мыйзамга ылайык талапкерлердин тизмесин каттоо үчүн керектүү документтерди бербегендерине байланыштуу каттоодон баш тартылды. Шайлоо күрөсү төгүлгөн эмес. Толук маалымат БШКнын расмий сайтында жайгаштырылганын эске салабыз. Кыргыз Республикасынын Борбордук шайлоо комиссиясы 2021 жылдын 24 октябрында болуп өткөн жыйынында номер 7 талапкер Талант Мамытовду кошпогондо Ынтымак саясий партиясы көрсөткөн Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттыгына талапкерлердин тизмесин каттоо жөнүндө чечимин кабыл алды. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасы Талант Мамытовду конституциялык мыйзамдын 21 беренесинин талаптарын аткарбагандыгына байланыштуу аны Ынтымак саясий партиясынын көрсөтүлгөн талапкерлердин тизмесине чыгарып салуу менен алдыдагы парламенттик шайлоодо депутаттыкка талапкер катары каттоодон баш тартылды. БШК партиядан көрсөтүлгөн 53 талапкердин тизмесин каттады. Толук маалымат Борбордук шайлоо комиссиясынын расмий сайтында жайгаштырылганын эске салабыз. Борбордук шайлоо комиссиясы шайлоочулардын тизмесин тактоо 2021 жылдын 19 сентябрынан 12 ноябрына чейин жүргүзүлө тургандыгын эске салат. Шайлоочулар 2021 жылдын 19 сентябрынан тартып 12 октябрына чейин кошуп алганда мезгилде шайлоочулар тизмесинин өзүнүн маалыматын төмөнкү жолдор менен тактаса болот. 1255 же 119 номерине телефон чалуу менен Тизми.gov.kg сайтында шайлоо участогунда же болбосо өзүңүздүн паспортуңуздагы идентификациялык жеке номерди көрсөтүү менен 119 номерине SMS жөнөтсө болот.